Дүйнөгө кыргыз керемети деген ат менен атагы чыккан улуттук кино тармагыбыздын өнүгүшүнө салым кошкондордун сап башында таланттуу кинорежиссер Болот Шамшиевдин ысымы аталат. Бүгүнкү күндө анын кинофильмдерин көрбөгөн кыргызстандык болбосо керек. Болот Шамшиевдин Ак кеме тасмасы дүйнөлүк кино океанында азыр да сүзүп жүрөт. Анын башка бир катар кино тасмалары бүгүн да улуттук экраныбыздан түшө элек. Бөрүзүндан караш караш окуясы кино тасмалары мурдагы советтер союзунун алкагында эң көп кирешелүү тасмалар боюнча кинопрокатта рекорд койгонун айтсак, анын канчалык таланттуу адам экенин көрүнүп турат. Ошентип өмүрү кийинки муунга өрнөк болгон ысымдар аталган көрүнүктүү инсандарыбыздын эмгегин тарых акыйкаттык үчүн көздөрү өтүп кетсе дагы жогору баалап, аларга мамлекетибиздин Кыргыз Республикасынын баатыры эң жогорку сыйлыгын берип жатабыз.